Бөлмөбүз төрт бөлмөлүү болду. Эми мен бир чекеден тааныштырып чыгайын сиздерди анда. Бисмилла. Мана бул мейманканабыз. Конокторго да. Конок бөлмөбүз, ооба. Кудай кааласа, ушу урматтуу конокторубузду күтүп атабыз, күтүп аткан чагыбыз азыр. Бул ошо конок бөлмөсү, бул спальня, бул детский комнатабыз болот. Бул ошо баягы күнгөй болгон үчүн мындай эми жаш балдарга күн да керек да, ошон үчүн бул детский комнатабыз, спальня. Дагы бир экинчи, үчүнчү комнатабыз бул, үчүнчү бөлмө. Бул неме, бул дагы спальня, бул өзүбүздүн эме чоңдор эмес. Андан кийин бул төртүнчү бөлмөбүз. Бул кухня. Бул жерде ошо тамак аш бышырып, ошондой бир эмне кылабыз. От бул жерден жагылат. Бул эмне, полный паровой, кудайга шүгүр, жакшы, баары жылуу. Бул душевойбуз, мына көрсөңөр болот, мына баардык шарттар менен. Мына аристон, мына раковина, мына душ, баары эмне кылынган. А бул жагыбыз даараткана, мындай айтканда. Баарысы. Баары заманбап болду, кудайга шүгүр, алла ыраазы болсун. Бүгүн, 4-февралда, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Барпы айылынын тургуну Турдубай Кожоевке жаңы турак үйдүн ачкычын тапшырды. Кел, биринчи ключ тапшырып коелу, кел. Ключ тапшырып коелу, кел. Мына ключ сизге. Үйүңүз куттуу болсун, жакшынакай ушул жерден көп бала чакалуу болуп, той топурлар болсун, э? Анча мынча той болгондо биз да чакырып коебуз. Мына. Келиңиз. Рахмат. Рахмат, алла ыраазы болсун. Кана, келиңиз, ата. Келиңиз, келиңиз. Бисмилла рахман. Кесе бериңиз сиз. Ана, болду мына. Туура кылдыңыз. Мен муну кесип кесип берип коеюн. Кесип алың. Чөнтөккө салып кой. Ачкыч тапшыруу аземине катышкан Камчыбек Ташиев жардам көрсөтүү элдин социалдык абалын жакшыртууга багытталган иштердин бири экенин белгиледи. Айылга келип калганда ушинтип айылды аралап, анча мынча проблемалар боюнча карап, колдон келиши чечип берип кете берем. Кечинде да келдим эле, азыр кайра кетип атамын. Анан өткөндө ушул мага айтып калышты эле, мына биздин молдокебиз. Кана молдокебиз өзү? А, сиз, а? Аха, мына молдокебиз. Молдокебиздин кичине үй тиричилиги жагынан кыйналып жүрөт дегенден, ушул кишиге жардам берип коелу деген үмүттө. Эми мен муну биринчи жолу кылып аткан жокмун, билесиздер. Кудайга миң калла шүгүр, Аллага шүгүр, Алла мүмкүнчүлүк берген экен. Ушундай иштерди көптөн көптөн кылып жүрөбүз. Мындан ары да кыла беребиз, аны баардыгыңар жакшы билесиңер. Ошон үчүн сизге ошо үй салып берели деген, салып бериштиби балдар? Рахмат, рахмат. Жакшы Алла болдубу? ыраазы болсун. Ойлогондон да артык. Жакшы болдубу? Кудайга А, шүгүр. болду. Эми ушул дагы кызмат кыла бериңиз. Сиз дагы ушу эл журтубуздун кызматындагы адамсыз. Алла Тааланын ушул бизге буйруган молдосусуз сиз. Ошон үчүн ишиңизде ийгилик болсун. Ошол эле, башка сөз жок. Калган маселелер боюнча көрүп атасыздар, угуп атасыздар. Айрыкча ушу биздин комсомолдун ушул жерлеринен өтө көп чоң өзгөрүштөр болуп атат. Жолдорубуз өзгөрүлүп атат, жаңы жолдор салынып атат, мына темир жолдор салынып атат дегендей. Мен кечээ келе жатып, машиналерди бияка жөнөтүп берем деп, өзүм башка бир машинага түшүп алып, айланып көрүп чыгам да. Анан бул машиналар менен жүрсөм, айланып көрө албайм. Анан ошентип кечээ дагы бир машинага түшүп алып, мына жактарды айланып, тияктарды айланып, бүт көрүп чыктым. Баягы эски биздин жерлер жок, өзгөрүп кетиптир баардыгы, э? Баардыгы өзгөрүп кетиптир. Ошону айтам. Өзгөрүп кетти. Жолдор болсо кеңейип, жаңылар салынып, көпүрөлөр салынып дегендей. Эми бул дагы ошол биздин заманыбыздын өзгөргөнү, заман талабы. Мына биздин өзүңүздөр көрүп атасыңар, биз урматтуу президентибиз экөөбүз ушу колдон келишинче аракет кылып атабыз. Анан эми убакыт деген өтө берет экен, мына 5,5 жыл өтүп кетти. Дагы ушу сиздерге окшоп аксакал болгуча үлгүрүп калайлы деп аракет кылып атабыз кичине. Элдин турмушун өзгөртүп калайлы. Анан бизден кийинки муундар бизди көрүп туруп, ушундай болуп кетсин деген максат. Келечегиңер кең болсун. Жакшы болсун. Тилегиңер Баркы боюнча айтып атам. А мына шаарды көрүп атасыңар. Шаар совсем башка. Башка жерлерди көрүп атасыңар. Биздин эле Жалал Абад эле эмес. Ош, Баткен, Бул баардыгы эле шал. Буягы Каракол, тиягы Нарын, биягы Талас, бар жерде өзгөрүүлөр ушундай. Аллага шүгүр. Алла ден соолук берсин силерге дагы. Өмүрүңөргө, рызкыңарга барака, пайыз берсин. Алла Таала ыраазы болсун. Рахмат. Кудайым ден соолугуңду берсин. Тынч аман ойноп күлүп элдин кызматында жүрө берин. Рахмат. Рахмат. Мына силерди көргөнүмө мен да кубанып атам, сүйүнүп атам силерди көргөнүмө. Тынч болуңуздар. Биз дагы күндө дуба кылып атабыз. Намаздан кийин. Рахмат, рахмат. Ошо досуңар ийгилигине каалап отурабыз. Шу бөдө кырсыктан сакта, курук дугматтан сакта, душмандардын жүзүнө тескери кыл, шулардын пешенесине ачык кыл, неме тилеген болсо, тилеген максатыга жетсин деп бата кылып отурабыз. Рахмат, рахмат. Кудайга шүгүр, ушу силердин дубаларыңар менен, эл журтубуздун ак тилеги менен биз да жылып атабыз. Ден соолугуң. Аллага шүгүр, рахмат. Ушу планыңар ишке аша берсин. Үйдү ачып берип коеюн, кетейин эми, уруксат берсеңиздер. Кана, келиңиздер. Аталар, келиңиздер. Кана. Жок, ушул жерден нан тиейин. Ушул жерден нан тиейин. Жок, рахмат. Мына аксакалдар келип чай берди. Мына нан тиейин, болду. Балам менен бирине сизди күтүп жүрөт. Кел, уулум. Кел, балам, кел. Мына аты Камчы, мына. Камчыбек ба аты? Ого. Не, мына. Силер Камчыбек. Кел, мына. Ана. Камчыбектин Ана. колунан Камчыбек алат экен. Карма. Камчыбек. Мендей генерал болгон, а, уулум, сен дагы, а? Макулбу? Ошо аты ошо элге кызмат кылган жаштардан болсун. Алла ыраазы болсун, балам. Аталар, Кел. силер келип чай пай ичкиле. Кел. Мени самолет күтүп турат. Атай, самолет күтүп турат. Мен ошого жетип кетишим керек. Азыр саат 1де уже Бишкекте чогулушка катышып калышым керек. Мейлиби? Ошон үчүн силер кирип, чай пай ичип, спокойно болуп, дубаңарды берип чыккыла, а? Мен бара берейин. Балам, мына. Эй, тим эле койбойсуңарбы, апа? Эй, тим эле койбойсуңарбы? Берсеңиз, Аллахым сизге миң Миңге берсин. берсин. Алла элге кызмат. Сиз ушул үйдүн келинисизби? А, кандай, үй жактыбы? Жакшы. Алтын башыңыз аман болсун. Болду. Тынч болуңуздар. Рахмат. Рахмат. Жүрө бергиле, балам. Омин. Алла ден соолук берсин. Иштериңер. Саламат болуң. Рахмат, рахмат, рахмат. Тынч аман жетип. Омин, омин. Айтмасын. Рахмат. Болуптур, жакшы калыңыздар. Мейли, рахмат. Турдубай Кожоев 17 жылдан бери өзү жашаган айылдын имамы. Ал өзүнүн жерине турак жай баштаганы менен каражаттын жетишсиздигинен улам курулуш иштерин толук бүтүрө албай келген. Айыл тургундарынын кайрылуусун уккан УКМК төрагасы турак жай маселесин жеке көзөмөлүнө алып, үйдүн курулушун толук бүтүрүп берди. Урматтуу генералыбыз Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич ошол баягы элдер аркылуу, аксакалдар аркылуу ушундай бир эмне кылып угуп, эми ушу молдокебизге кичине Алланын жолунда ушундай бир кичине жардамыбыз болсун деген негизде анан ушул жерге келип калдык. Келип алып, өзүнүн усталары менен келип, ушул үйүбүздү көрүп, ошо калган бүтпөгөн жерлерди ошондой Алланын ыраазылыгы үчүн ушундай бир бүтүрүп, баардык шарттары менен эмне кылып берди. Алла ыраазы болсун. Жаңы турак үй үй бүлөнүн көп жылдык тилегин ишке ашырды. Үй бүлө мүчөлөрү жаңы шартта жаңы жашоо башталганына кубанып турушат. Эми биз эми тургузуп эме кылгандан кийин эми ойлобогон жерден эле болду да. Эми буну эми Кудайым бизге берди да. Эми ошол, анан ушул бүтүрүп берди. Ошо Ташиевке дагы рахмат, Алла ыраазы болсун, ошо ден соолугун берсин, ушул элге кызмат, журтка кызмат кылып жүрө берсин. Көп жылдар бою турак үй маселеси чечилбей келген дагы бир үй бүлөнүн тилеги орундалды. Бул сыяктуу жардамдар элдин социалдык шартын жакшыртууга багытталып, муктаж жарандарды колдоонун маанилүү экенин дагы бир жолу көрсөттү. Жергиликтүү тургундар мындай демилге коомдогу ынтымакты бекемдеп, элге болгон камкордуктун белгиси экенин белгилешип, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке батасын беришти. Дастан Осмонов, Замирбек Тойчубаев, «Регион».